Бүгүн майыптарды коргоонун эл аралык күнү. Кыргызстанда жалпысынан 165 миңден ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген адам бар, алардын 27 миңи жаш балдар. Бул датага байланыштуу президент Алмазбек Атамбаев мүмкүнчүлүгү чектелгендердин мекемелерине жалпы суммасы 7 миллион 117 миң сомдук каражат жардам көрсөттү. Мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдардын 10 мекемесине сертификаттарды мамлекет башчысынын атынан президенттин кеңешчиси Икрамжан Элмиянов тапшырды. Мамлекет башчысынын буйругуна ылайык президенттин социалдык коргоо жана колдоо фондунан мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдар үчүн мекемелерге керектүү турмуш тиричилик техникаларын жана буюмдарды сатып алууга 6 миллион 163 миң сом бөлүндү. Мындан тышкары бул мекемелерге майыптардын эл аралык күнүнө байланыштуу сый тамак уюштурууга 954 миң сом каржылык колдоо дагы көрсөтүлдү.